Ассалому алейкум, Тез кабар Москва каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүздө сиздерге Москвадан Кыргызстанга же болбосо Кыргызстандан Москвага жүк ташуучу автоунааларды көрсөтүп бермекчибиз. Биздин айдоочулар көп жылдык тажрыйбасы бар мырзалар. Данияр ага, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ассалому алейкум, Улан мырза. Келиңиз, бир аз мына ушул биздин мекендештерге, жалпы кыргыз эли менен көрүп жаткан, Москвадан көрүп жаткан, деги эле Россиянын булуң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештерге бир аз кыскача маалымат, тагыраак маалымат бере кетиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, туугандар. Москвадан Кыргызстанга жөнөтө турган ар кандай көлөмдөгү жүктөрүңүздөр болсо, биз кызматтабыз, иншалла. Ушул эки жигит экөөбүз эки машинада жүктү өзүбүз үйүңүздөрдөн барып, өзүбүз алып кетебиз, и өзүбүз колубуз менен жеткиребиз үйүңүздөргө, иншалла. Анан Москванын ичинде, под Москвада, Зеленоград, Подольский, Внуково, бүт региондордон өзүбүз үйүңүздөрдөн алып кетебиз. Экрандагы телефондор менен байланышыңыздар. Анаке, көрдүңүздөрбү, туугандар? Ар бириңиздердин үйүңүздөрдөн, бул жактан квартираңыздардан, Москванын ичинен, Москванын сырткы региондордон, квартира же болбосо складтардан ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн ошол турган жеринен алышат экен передачаны, жүктөрдү. Кыргызстандын бүт булуң бурчуна агаларыбыз өздөрү таратып берет экен. Тагыраак айтканда, Кордайдан киргенден баштап те жагы Аркага дейри, Тажикстандын границасына дейри без посредник, эч кимиси жок, өздөрү ушул колу менен агаларыбыз ушул машиналар менен ар бир районго токтоп, ар бириңиздердин колуңуздарга тапшырып берет экен. Демек, кепилдик бар, ага. Иншалла. Баарыңыздар кайрылыңыздар, урматтуу мекендештер. Сиздердин кызматыңыздарда мына ушул биздин Данияр жана Улан мырзалар. Эми, туугандар, жүрүңүздөр, жүк ташуучу автоунаалардын бир аз келбетин, кузовдун ичтерин сиздерге көрсөтүп бермекчимин. Бул унаа көлөмү чоң унаа. Эгерде сиздердин көлөмү чоң жүгүңүздөр болсо, мына ушул унаанын ичинде батат, 5 тоннага дейри алат. Чаласыздар, Данияр мырзага кайрыла бересиздер. Эгерде Тез кабар Москванын атынан чалтабыз десеңиздер, бир аз болсо дагы сиздерге жеңилдетүү бар. Кийинки машинабыз биздин Спринтер. Бул булдан кичүүрөөк, бул дагы жүк ташуучу автоунаанын катарын толуктайт. Бул шериги менен ичинде о пай пай койчу, мындай спальный менен экен. Эки водитель, бири эс алганда бири айдап, бири айдаганда бири эс алат экен, көрдүңүздөрбү? Бул деген ар бир эле айдоочунун коопсуздугунун белгиси. Арты көрдүңүздөр да, уже биздин мекендештер мынандай жүктөрүн салып даярдап атышат. Демек, урматтуу жалпы мекендештер, баарыңыздар экрандагы номерге байланышыңыздар. Жүгүңүздөрдү ар бириңиздердин үйүңүздөргө аманатка кыянат кылбастан жеткизип беришет биздин Данияр жана Улан мырза. Орусча айтканда, Москванын тилинде айтканда, от двери до двери.